Ар бир саатыбыздын акыркы 10-15 мүнөттүгүндө биз салт кайланган музыкалдык конокторубузду чакырып турабыз. Ар дайым бүгүн болсо бүгүн конокто кыргыз эли талантка бай өнөрлүү жигиттерибиз дагы күн барган сайын өзүбүздүн көзүбүздү дагы көнүүбүздү дагы кулагыбызды дагы сүйүнтүп келет. Жакынкы эле күндөрү бизде Үфө шаарында болуп өткөн эл аралык сынакта катышкан жана ийгиликти багынып кеткен Адилет Азимов болсо аны менен биргеликте мына ушул шаарга барып келген жигитибиз Мыктыбек Нурланбеков бүгүн бизде конокто. Мыктыбек мырза, кош келиңиз. Кош келдик, саламатсыздарбы? Кутмансаңыздар менен, сонун сиздер менен албетте. Жакшы. Мыктыбек мырза, эң алгач сөздү ошо Үфөдөгү сынактан баштады деп турабыз. Сизден бир аз чоң сахнадагы балким тажрыйбасы көбүрөөк, анан курс боюнча дагы өйдөрөк турган Адилет Азимов мырза менен чогуу барып келиңиздер. Адилет биринчи орунду багынып келди. Сиз илинбей калдыңызбы же болбосо илинбей калганыңызга эмне себеп болду? Өзүңүзгө жакшы тажрыйба болсо керек деп ал жакта көп тармактуу бир эл аралык конкурс болду десек жаңылышпайбыз. Ал жакта классика дагы бар болчу, фольклор дагы бар болчу. Өздөрүнүн баягы эски этно стилиндеги ырларды дагы ырдашты. Ал жакка мындай кыргыз мисалы маданият министрлиги жөнөткөндөн сырткары жеке частный дагы барса болот экен. Бул жактан министрликтин атынан мен баргам. Айчүрөк Иманалиева жекебиз менен Адилет Азимов булар частный барышкан. Бирок ошентсе дагы катышып өзүбүздүн күчүбүздү сынап көрдүк. Кыргызстан жерде калган жок, Кыргызстандын желеги желбиреди. Биринчи орунду алдык десек болот. Жакшы. Адилеттин кубанычына биз дагы аябай кубандык. Эң сонун Мыктыбек мырза, сиз үчүн ушу эл аралык сахна, канчада эл аралык сахнадагы болгон биринчи дебютуңуз болду бул кароо сынак? Жок, биринчи дебютум деп айта албайм. Буга чейин эл аралык сынактарга катышып жүргөм. Мектепте окуп жүргөн кезимден баштап эле катышып келем. Бул үчүнчүсү. Үчүнчүсү болот экен. Анан сиздин кыялыңыздагы сынак кайсы болду экен? Балким биз билгенден жаңы толкунду мына толкундану менен күтөбүз, чыдамсыздык менен жыл сайын ким Кыргызстан атынан барат деп дагы күтүп калабыз. Жаңы толкунга жаңы толкун, балким жаңы толкун, балким андан дагы жогорураак бир конкурстар. Эми биз багынчу бийиктиктер буйруса алдыда токтобойбуз, багынбайбыз. Эң сонун. Ал эми сиз өзүңүз тууралуу айтып берсеңиз анда азыр чыгармачылыктан тышкары эмне менен алектенесиз? Чыгармачылыктан тышкары мен Марал FM радиосунда диджейлик кесипти аркалайм. Өзүм диджеймин, ал жакта Шамдагай деген оюнду алып барам. Андан тышкары консерваторияда окуйм, экинчи курста. Абдан жакшы экен. Ал эми бүгүн биздин телекөрүүчүлөр үчүн кайсы музыкалык чыгарманы даярдап келдиңиз? Сөз Обону Муса Баятовго таандык легендарлуу классикалуу чыгарма Сагынам. Биз дагы Сагынамды сагынуу менен күтөлү. Саналуу гана секундтар калды. Конокто Мыктыбек Нурланбеков бир канча эл аралык сынактардын катышуучусу, кыргызымдын мыкты ырчысы десек жаңылышпайбыз. Биргеликте угалы. Altınım kan.
Азаматсыз, Бахтияр Мырза. Биз дагы сиздин үнүңүздү сагынабыз. Кийинки эфирлерге чакырганда дагы бизди унутпай келип турабыз. Сиз айтмакчы, сиз баганда турган бийиктер дале али алдыда дүйнөлүк жакшы сахналар Кыргыздын мукамине багынып берсин. Сизди дагы да болсо бир топ ирет ушул студиядан күтүп алууга даярбыз ар дайым. Рахмат.